Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган биринчи туут кунажын жана бир уй сатылат, туугандар. Эки баш, жалпы саны бооз. Булар Чүй облусу, Сокулук районунда. Мынакей, кунажындын кунажын экен, туугандар, чынында көрүңүздөр. Мунун баасын 350 000 сом сурап жатат, туугандар. Бою 1,47, кунажын мощный экен, көрүңүздөр. Чалып байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Кеми болот, туугандар, доставкаларды уюштуруп берет. Желин коюп койгон. Бою 1,47, биринчи туут кунажын, көрүңүздөр. Чүй облусу, Сокулук районунда. Жанынан барып көрүп алып кетем дегендер болсоңуздар, барып көрсөңүздөр болот. Мынакей, бир чоң уйдай эле экен бул кунажын. Биз менен болуп туруңуздар. Андан кийин дагы бир уюбуз бар, аны да көрсөтөбүз. Мына, киндиктүү сүт каналдарын дагы караңыздар. Желин коюп койгон ушул кунажын, туугандар. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ээси менен сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Андан кийин мынакей, көрүңүздөр. Мунун баасы, туугандар, 330 000 сомго койду. Уйлардын тазалары экен, бирок жакшы, көрүңүздөр. Негизи мал кымбат болуп атат, жакшы мал кымбат, туугандар. Көрүңүздөр, мына, желиндерин коюп коюптур. Мына тууйн деп калыптыр. Биз бербеген маалыматты ээсине берип, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот сурап. Мынакей, сүт каналдарын караңыздар, желиндерин көрүңүздөр, туугандар. Экранда ээсинин номери бар, чалыңыздар. Андыктан ушул эки баш сатууга чыкты бүгүн, 4-май 2026-жыл. Мынакей, бул деле жаш уй, көрүңүздөр, туугандар. Ар бир үйдө ушундай уйлардан турсун демекчибиз, туугандар. Караңыздар, барып жанынан көрүп алсаңыздар, ал бөлөк өзүнчө. Ушундай, туугандар. Анда эмесе чалыңыздар. Ушундай бооз биринчи туут жана момундай уй чыкты. Желиндерин караңыздар, бооздугу жакын.